Hello everyone, how are you doing? Кандайсыздар? Сиздер менен кайрадан көрүшүп жатканыма кубанычтамын жана бүгүн болсо мен сиздер менен дагы видео тартайын дегем. Караңыздар, фотоаппараттын заряды жок экен, азыр телефонго тартайын деп атам. Эч нерсе эмес, мен бүгүн, эртең мен уже набор ачтым. Кимде ким индивидуально жазыла турган болсо, менин курсума жазылсаңыздар болот. Уже сонун баа менен жазыласыздар. 24- жана 25- май күнү чоң скидка менен 5000 сом менен жазылсаңыздар болот. Өзү 8000 сомдон берилет, бирок курсту индивидуально жазылганда өзүңүздөр жалгыз окуйсуздар. Ошол себептен бат баттан эле толуп калат, ал бат баттан эле алып коюшат, айрыкча кечки время. Ошол себептен кимде ким жазыла турган болсо, прям срочно телефон номерге, экрандагы телефон номерге жазсаңыздар болот. Көпчүлүктүн көйгөйү: англис тилинде до сих пор сүйлөгөндү билишпейт. Эгер сиз кыска убакыттын ичинде англис тилинде сүйлөгүңүз келсе, анда бул курс сиз үчүн болмокчу. Уровениңиздер кандай болуусу маанилүү эмес, главное, сиздерде желание болуш керек. Желаниясы жок адамды окутпаймын. Сиздер эмне результат алып чыгасыздар? Ар бир жазылган адам, главное, англис тилинде сүйлөш керек. Эгер сиз англис тилинде сүйлөй албасаңыз, сизде, значит, результат жок. Мына ошол нерсени алыш үчүн сиздер бул курстан алсаңыздар болот. Мен өзүм сиздерге электронный китептерди, варианттарын берем, хотя сиздердин уровениңиздерди биринчи очередь текшерип көрөмүн. Уровениңиздер кандай болсо, ошо дальше улантып кетебиз. Эгер сиз вообще эч нерсе билбесеңиз, прям нолдон баштайбыз. Өзүңүздөр как биринчи класска келгендей сезсеңиздер болот. Уже экинчи, үчүнчү күндөн тартып эле сиздер англис тилинде сүйлөп баштайсыздар. Хотя ошондой адамдар менде балдар аябай көп, чет өлкөдө окуйм, иштейм деген балдарыбыз аябай көп, даярданып жаткан балдар аябай көп. Эгер сиз дагы ошондой кыска убакыттын ичинде мен, главное, сүйлөшүм керек десеңиз, анда бул курска сөзсүз түрдө жазылышыңыздар керек. Окуу форматы кандай өтүлөт? Онлайн форматта өтүлөт. Zoom деген программадан өтөм. Zoom деген программа баарына жагат деген ойдомун. Чындыгында аябай жакшы. Түз эфирден өтөмүн, сиздер мени угасыздар, мен сиздерди угамын. Кадимкидей эле түз эфирден видеолор боюнча, картинкалар боюнча иштейбиз, китеп боюнча иштейбиз. Speaking, listening, баардыгына жакшы. Доска менен баарын көрсөтүп турамын. Чындыгында аябай удобный сайт, платформа. Ошол себептен мына ушул платформаны тандап алдым. Эгер сиз жазыла турган болсоңуз, сизден талап кылуучу нерсе: тетрадь, ручка обязательно керек болот. Плюс сиздерге ошол Zoom деген программаны скачать этесиздер Play Markеттен кирип же болбосо App Storeге кирип туруп, Zoomду скачать этесиздер. Регистрация болуу шарт эмес. Мен сиздерге сабак башталаардан алдын ссылка жөнөтөм, ошол ссылканы басып киресиздер. Анан кийин орус тилинде болобу, кыргыз тилинде түшүндүрүп бересизби дегендерге, сиздер эки тилде тең түшүндүрүп берем. Сонун ценада бердим, андыктан жазылсаңыздар болот. Хотя көпчүлүгү балдарына инвестиция жасашат. Балам экинчи класс болду, уже англис тили кирип атат, балам болсо тамгаларды билбейт деп, же болбосо жөн гана ошол чет өлкөгө даярдап жаткан ата энелер дагы бар. Мындай ата энелер өтө акылдуу ата энелер, балдарын алдын ала даярдап башташат да. Анан кийин кээ бир ата энелер бар, прям срочно даярдап бер, уже мына 2-3 айдан кетип атат деген. Андай кетпейт. Тил бул, билесиздер, 1-2 айда эле үйрөнүп калчу нерсе эмес, бул чындык. Тем более сиздер бир уровеньди өзү негизи 6 айда үйрөнөт, бирок сиздер кабыл алышыңыздарга деле жараша болот, бирок за короткое время үйрөнсөңүздөр болот. Эгер ушундай ценада болсо, сиздер жок дегенде 2-3 ай вперед сатып алсаңыздар деле болот. Допустим, 5000 сом, 5000 сомдон 3 айды 15 000 сомго сатып алсаңыздар болот. Круто вообще.